Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Түз эфирге чыкпайын десем деле, пикир калтырбайын десем деле, эмнегедир Кыргызстандагы саясий абал өтө оор болуп, азыркы бийлик күндөн күнгө тартиби жок. Кандайча айтсам мындай, жеңилирээк айтканда өтө бейбаш бийлик болуп баратат. Эмне себептен? Себеп дегенде биздин мында Мыктыбек ажекебиз айткандай, Абдышүкүр ажыбыз айткандай, эң арам нерселерди айтып элге жарыялап, ошону адалыраак деп жарнама кылганы бул өтө чектен ашкан уятсыздык. Урматтуу мекендештер, биз ата бабаларыбыз кылымдар бою бир таза коомду, таза тамак жеп, адал чекесин тери менен адалдан тамак таап жеп, адал азык менен азыктанган элбиз. Ошонун менен катарында эле биз мусулман элбиз. Эми элестетиңиздер, шайлоого жакын Садыр Жапаров мектептерге иман сабагын ачабыз деп өзүн өзү шайлаттырып алып, өзүн өзү пиарлап алып, эми казинону ачып, ошону адалыраак дегендиги канчалык деңгээлде туура. Кезинде бул бийлик болбойт. Азыркы президент туура эмес жолго түшүп алды. Бул аферистик кадамдар менен баратат десек, бизди тепкилеп жаман көргөн эле. Мен сиздерге айтайын дегеним, элестетиңиздер, эң чоң дүйнөдөгү державалардын бири Россияда казино оюндарын токтотуп койгон. Эми Кыргызстанда казинону ачып койсо эмне болот? Жанагы эле тентек балдар, тентек кыздар кирип алып ошол жерге казино ойнойм деп атасынан калган 5-6 соттук жерин, машинесин, үйүн сатып ошол жерде, ошолорду бар жогун ошол жерде казинодо байлап, анан акырында утулуп чыгып, өздөрүн сатып, өздөрүн саткан аз келгенсип, үй бүлөсүн кошо сатып, ошого чыдай албастан муунуп өлүшөт, же болбосо атылып өлүшөт, же болбосо секирип өлүшөт. Өлүм житим көбөйөт бизде. Ушундай бир арамдан түшкөн бюджеттеги акча бизге керекпи, урматтуу мекендештер? Өзүңүздөр акыл калча ойлоп көрбөйсүздөрбү? Казинону адал деп атса дагы сиздер ушу Садыр Жапаров Кыргызстанды ушу керемет өнүккөн мамлекетке айландырган атат дейт. Эмне, экономиканы башка жол менен көтөргөнгө мээси жетпейби? Же арам жол менен гана жеткиргенге болобу? Же жерди, сууну сатып, казино ачып, ошо казино менен эле катар сойкуканаларды ачып Кыргызстандын бюджетинин баасын көтөрөйүн деп атабы? Биз эмне деген эл болдук? Эмне деген журт болдук? Сиздерге айтып атса, ушу кенедей бир кыргыздын жөнөкөй эр азаматтарын каргап шилеп болбойт, ушу казино менен ушинтип биз кыргыз элинин бюджетин көтөрөбүз деп ушул бийликке болушкан кандай эл болдук? Биз кимбиз? Урматтуу намыскөй жигит кыздар, барсыңарбы силер? Колдобойлубу? Кыргыздын мыкты эр азаматтарын колдобойлубу? Садыр Жапаровдун казиносун колдогондун кереги жок. Кайра айтыңыздар, сиздин казиноңуз арам бул, адалдан эмес деп. Биз кандай адам болдук? Намыстуу жигиттер чыгып айтпайсыңарбы? Эмне деген жолго түшүп алдың деп. Эртең ошол жерде казино ачылчу болсо, ошол жерге силердин кызыңарды сойку кылып иштетет. Силердин эжеңерди сойку кылып иштетет, карындашыңарды сойку кылып иштетет. Ошол нерсе керекпи сиздерге? Же ал ошол чет мамлекеттен алып келип иштетеби? Ушундай уятсыз, ушундай бир тилге алгыс жаман сөздөрдү айттырган бул кандай бийлик болуп калды? Каткырып күлүп, казино бул адалыраакта деп кыргыз элинин үстүнөн күлүп жатабы? Бунун бар жогу эмне деген шекти жаратат? Кечээ шайлоого келерден мурда бар жок караларды топтоп алып, ошолорго убада берип, казинону ачабыз дегенге жатат. Кыргыз элин, жөнөкөй карапайым калкты казино аркылуу тоноп алып, бюджетти толтурам дегенге жатат. Өзүнүн акыл эси жетпеген, реформа жасай албаган бийлик гана казино ачам, жер сууну сатам деп ушинтип эртең элди да сатат, эртең. Ошондуктан намыс менен бололу. Максималдуу ушул видеону таратып, максималдуу намыска бек жигиттер чыккыла, өзүңөрдүн оюңарды айткыла. Бул арам ишти токтотуп калыңыздар, сураныч.